Лейлек районунан жазып жатат. Сиңдимди кайненеси жашатпай 2 жылда үйгө жөнөтүп жиберген дейт. 1,5 жаш уул баласы жана боюнда 4-5 айлык бар эле. Азыр уулу 2,5 жаш, бөбөгү 2 айлык болуп калды. Кантип ажырашып, кандай кылып алимент төлөтсөк болот? Сураныч жолун айтып коюңуздарчы деген экен 0819 менен аяктаган абоненти. Эми бул жерде эгерде баягы 1 жашка чыга элек бала болуп атпайбы, 2 айлык бала болуп атат. Бул жерде күйөөсү сотко берсе, мыйзам жол бербейт ажырашканга. Бала 1 жашка чыкканга чейин сот ажыраштырбайт. Эгерде аял өзү сотко берсе, анда сот ажыраштырат. Ошондой эле жана жогоруда айтып кеткендей эле, болгон айлык акысы, болгон иштеп тапкан акчаларынын 3-төн 2 бала болгондон 3-төн 1 бөлүгү алимент катары берилет. Алиментти дагы тез өндүрүүнүн бир жолу доо арыз менен кайрылбай, жана андай приказной буйрук менен кайрылса, ошол баягы бат болот да, 3 күндүн ичинде берилет дагы жана баягы аткаруу иштери жүрөт. Ушул иш боюнча мен айтып коём, ушул ишти биз тандап алсак, тактап кайсы жерде болсо ушул кызга жардам бергенге даяр экенибизди билдирип коём дедим. Демек дароо эле аныкталып калды. Бүгүн бизден көрсөтүүбүз аркылуу тандалып алынып, адвокат менен акысыз камсыз боло турган телекөрүүчүбүздүн бирөөсү дал ушул номерин аягы 0819 менен аяктаган абоненти. Мен кошумча суроо бергим келип атат. Бул жерде эгер баягы алимент төлөй турган адам расмий түрдө иштесе, анда жанагынтип эмгек маянасы бөлүнүп чегерилет алиментке. Анан бүгүнкү күндө биздин статистика бизге келген эле телекөрүүчүлөрдүн ошол алимент боюнча абдан көп деп айтып атпайлыбы? Алардын ошол күйөөлөрү ажырашып алимент төлөбөй жүргөндөрүнүн туруктуу иши жок. Анан алар баягы тактамасын алып келип көрсөтүшпөйт дагы, анан жумушсуз болуп өздөрүн көрсөтүп алимент төлөгөндөн катышат экен да. Мындай учурда мыйзам чегинде бир балага канча суммадагы алимент чегерүү каралган? Бир балага бул жашаган аймакка жараша болот да. Бишкек, Чүй, Ош, Нарын, Көл болуп аймакка жараша өздөрүнүн баягы статистика көрсөтүлгөн 20,000 сом, 18,000 сом эми ушундай көрсөтүлгөндө ошонун бир балага 4-төн 1 бөлүгү. Ошол мисалы үчүн Бишкек шаарында болсо, мен примерно алайын, азыр статистиканын менде эме кабарым жок, канча сом 20,000 сом болсо бир балага ошол 4-төн 1 бөлүгү төлөнүп берилет. 2 же андан ашык бала болсо ошол 20,000'дин 3-төн 1 бөлүгү төлөнүп берилет да.